Достор, шаарда көбүнчө эле ушундай велосипед менен эле жүрөм да. Себеби велосипед менен жете турган жериңе аябай тез жетесиң, пробкага мындай бир тыгылбайчы. Атайы дорожка болсо бул андан жакшы, ыңгайлуу, коопсуз. Бирок башка көчөлөрдө жок. Бирок ушул үчүн мындай бир мэрияга аябай чоң ыраазычылык билдирем. Действительно ыңгайлуу. Бирок биз мындай бир өндүрүүчү компания катары ушул нерседе мындай четте карап турбай өзүбүздүн дагы салымыбызды кошууну чечтик. Эми мэрия менен сүйлөшүп, буюрса, ушул дорожканын бойлоруна атай велосипедисттерди оңдогонго, велосипедтерди калтырганга, инфраструктураны чогуу иш алып барганга даярбыз. Проекттерди көрсөтөбүз. Мындай сонун баягы Европадан көргөм да, Япониядан, Европадан көргөм. Атай ключтөр өзүндө болгон, желде болсо боло турган, камераларды жамап алса боло турган ушундай инфраструктура бар. Менин оюмча көп киши шаар ичи велосипед менен жүргөнгө мындай бир үйрөнсө, пробканын маселеси бизге бир топ эле жеңилдейт. Мындан сырткары дагы бул жерге да QR калтырып кетем. Эгерде мисалы тоого чыкканда, кайсыл жерде велопарковка болгонун кааласаңыз, кайсыл жерде велосипедди оңдой турган станцияларды болгонун кааласаңыз белгилеп кетиңиз. Биз ошол жерди органдар менен чогуу иш алып барып, сизге ошонун кабарын беребиз. Мисалы, любой эле бир мамлекеттик ишканада бир 100дөгөн киши иштейт да. Анын 10-у жок дегенде велосипед менен келиши мүмкүн. Эми бул жерде велосипед кое турган шарт каралбаган үчүн мындай перилаларга жана Советский Союздай кылып эле байлап кете берет да. Менин оюмча, мамлекеттик мекемелердин алдында велосипед менен келгенге шарт түзүлгөндүгү, наоборот, велосипедке ушундай бир экологичный транспортко өткөнгө мындай бир шарт түзөт. Встречаларга велосипед менен келсем, ушундай реакцияларды байкайм да. Сиз велосипед менен жүрөсүзбү, мындай машинаңыз жокпу дегендейчи. Как будто бул нерсе уяттай бир көз караш байкайм да. Бирок мындай болбош керек деп ойлойм. Велосипед бул биринчи очередь ыңгайлуулук, ден соолук, убакытты үнөмдөгөндүк. Шаарда велосипед бул эң ыңгайлуу транспорт. Жүрүп көрсөңүз өзүңүзгө дагы жагып калат деп ойлойм. Мен пропаганда кыла турган мындай бир транспорт болуп калды. Барыңыздарды ушундай велосипедке чакырам. И ошол себептен биз командабыз менен ушундай велосипедный инфраструктураны жайылталы, өзүбүздүн колубуздан келген мындай бир производстводон велосипедчилерге жакшы мындай бир шарт түзөлү деп чечтик. Рахмат.